Мен төрөлдүм, жарыктыкка жаңыдан. Бирок көзүм азиз туулган элем. Менин айымдан атам, апам экөөбүздү таштап кетти. Апам мени кыйналып карап жүрдү. 3 жашка чыктым. Көзүм баякыдай. 5 жашка чыкканымда апам дагы чарчадыбы, Айтор балдар үйүнө таштап кетти. Балдар үйүндө аябай кыйналып жүрдүм. Андан бери 10 жыл өттү. Апам келген жок. Билем апа, ата, силерге көзү көрбөгөн баланын кереги жок. Апамдын сөздөрүн сагындым. Өзүн сагындым. Турмушка бир аз тарындым апа. Алыста болуп сагындым апа. Нур болуп жанган жүзүңдү апа. Куралбай күндө зарыктым апа. Атам менен бир келип кетчи. Сен берген жалгыз курчак дайыма жанымда. Мен ыйласам эмнегедир ал ыйлабайт. Күлбөйт дагы. Бирок мени эч качан жалгызлатпайт. Дайыма терезеге кадалып, курчакты колума алып, бардык өткөндөрдү эсиме сактап олтурам. Курчактын өң түсүн көрбөсөм да, дайыма жанымда алып жүрөт элем. Бул дүйнөгө менден башкасы дагы ушинтип жаралып жатабы, же мен элеби деген суроолор мени дайыма кайгыртат эле. Апа, менден тарындыңбы? Апа, кайрылып келсең боло. Мен сенин сөзүңдү, бейиш жыттанган жыттыңды сагындым.